Чыгам дейт. Сүйлөгөндө качан үйрөнөсүң, бля, сондай нахуй. Сүйлөгөн такыр үйрөнө албай койдуң го, бля. Анан турсаң, сен Кудай Таалам бербептир, харизманы бербептир. Бирок силер курган нерсесиз, бля, соке. Жаңарда Бекназаров бар, жаңарда Текебаев, бля. Жаңарда, бля, ким бар, нахуй? Бабановдор менен пиздец өзүнчө эле, бля. Ай, бля, Асылбегиңер пиздец, нахуй. Асылбек менен мурун бандит беле, соке. Биз ОПГшник болчу турбайбы? Маалымат келди мага комитеттен. ГКМ айтып берди, бля, Асылбеги пиздец мурун бандит болчу дейт. Нихуя, что, да понимающий. Десем, бля, да дейт го, нахуй, бля. Бля, Асылбекти да бир аз кээде сүзүп коем го дейм бир күнү, я, соке. Пиздюк, не выебывайся депчи. Силер мага чыгасыңар, эркекче, блядь, деп коюп турдум, нахуй. Силер мага уровень эмессиңер да, блядь. Силерди динозавр деп коет сизге. Силер союздун Айтып коюңуз. Күлбөй. Башталды. Урматтуу мекендештер, азыр туруп жашоодо бир мындай бир чоң бир ой келди да, мына ушундай эле, например, ката кетире беребизби депчи. Например, чоң бул жашоодо мен кетирген, азыр ката кетирген катам бул деген азыр действительно, кандай десем, ойго кетпеген, кыргыз элин сүйгөн, сыйлаган Сооронбай Шарипович кичине сүйлөп кеттим, но тем не менее мен мойнума алам, урматтуу элим, кечирип койгула. Биякта мен эч кимге давление берген жок, просто мен бул жеке менчик оюм да, просто андай кылбай эле коеюн, сен эле андай эле кылбай эле койгула. Ошо мен чын жүрөктөн кечирим. Сооронбай Шарипович, урматтуу, бизден кеткен күнөөгө сиз көңүл бурбаңыз, анткени сиз деле бизге окшогон балдарыңыз бар, неберелериңиз бар, ката кетирет. Но тем не менее бул жашоодо мындан кийин ката кетирбегенге чоң аракет кылууга мен сизге чын жүрөктөн убада берем.